reanimasiya liniyası toluğu menen ремонттон өтүп ишке берилди. Быйылкы жылы биздин урматтуу президентибиздин тапшырмасы менен толук кандуу бардык ошо иш башкармалыкка караштуу клиникалык больницасы толук кандуу бүт ремонт иштерин жүргүзүп бардыгы толугу менен бүтүрөбүз. Эң негизги нерсе биз ошол жарандарыбызга бүгүнкү күндө ушул жерде келип ден соолугун чыңдап аткандарга бардык шарттарды түз беребиз. Бул оорукана аянтыдагы аябай чоң. Жалпы бүгүнкү күндө эч кандай маселе жок. Каражаттардын бардыгы бөлүнгөн. Мен оюмча жылдын аягына чейин эмес, мына күзгү убакка чейин биз толук кандуу бул жерде ремонт оңдоо иштерин өткөрүп бүтүрөбүз. Мына оборудованиялар боюнча мына жакында эле мына томография, мобильный томографиябыз келди. Андан сырткары мына УЗИ аппараттары бардыгы акырында жаңылып атабыз. Быйылкы жылы деле буюрса каралган. Ошол эле МРТ аппараттары быйылкы жылы ушул июль айында ушул жаңы аппараттардын келишин азыр биз күтүп атабыз да.